Карыганда ушинтип кырсыктарда калып, чыдап отурабыз. Эми бизге үй жараксыз. Баягы корпустабыз биз, 8-номердагы корпустагы үйдө жараксыз. Барып келип атабыз, ичине киргени, даже нерсебизди алганы коркуп атабыз. Кирбегиле деп атат. Эми азыр качан болот, күтүп атабыз. Эми качан бизге, качан чыгып кетебиз? Бул жер ысык болуп, терлеп, жейтен албай атабыз. Кичине кыйынчылыгым бар, бирок оокат азыр жакшы карап азырынча. Помощьтар келип, монтип төшөктөрдү мечиттен берди. Эч нерсем жок чыктым, бир көйнөк менен чыкканмын. Мына мыналарды эми беришти, отурабыз. Жакшы карады кичине, өкмөткө рахмат, диван сибан кылып. Эми бирок чыдабай атабыз. Мына ден соолукка карата жакшы болуш керек да тезирээк. Мына кыш суук келип атат. Мына кечкурун ояка көчтүк, мектептин залыга көчтүк, бияка келдик. Ошентип чарчап отурам азыр. Бөйрөгүм ооруйт менин, кистем бар, белим ооруйт. Ушуларды чыдап, азыр мен больницага жата албай атам. Монтип өлсөм, үйгө неме болом деп отурат элем да. Эки баламды үйлөп алайын деп. Чоң чоң балдарым бар, бири 91, бири 88. Ушуларга кылган нерселерим да агып кетти. Бүт пулдар, бекиткен немелер, тепте дегендей сүрөттөр. Эми бир ошо үйдү алып, мен отуруп калдым эле, азыр алыска бара албайм деп. Эми жаңы алганымда ушинтип эме болуп калдым да, кыйналып. Камсыздандырылган Судан беле же? чыктык, айнекке чыгып алып туруп, судан качтык. Ошо корпусту болсо эми карызга алып алдым эле, бир жылда берем деп. 50 000 бергенбиз, калганын карызга секин секин беребиз деп. Дем алып ооруган адам. Эми мен өлүшүмү ойлойм да, карып калдым. Кокус өлүп калсам, эмне кылам деп, ошо илешип алдым эле өзүм жээндерим. Ошо менен эми мен жай киши айтып атат, фамилияң чыкты, чыкпады деп, ар балага сыгылып атам. Бирок ошентип жардам керек мага. Мен Абдыразакова Розамын, Розукан. Силерден суранам, жардам бергиле, 1,5 турабыз.